Ал уакта мен жашмын. Турмуштун ачуу таттуусун көрө элек бир бактылуу адам элем. Бойго жеттим, үйлөндүм, кызыктуу болдум. Бактылуу жашап жүрдүк. Арадан жылдар өттү. Баары өзгөрүлдү. Аялым мага дагы экинчи кызды төрөп берди. Мен эмнеге эркек балалуу болбойм? Эмнеге мага эркек төрөп бербейсиң деп аялымды ызылдатчу болдум. Күндөн күнгө ичимдикке берилип, жеңил жашоого жакындай баштадым. Күн өттү, ай өттү, мезгил алмашты. Аялымдын кайрадан боюнда болду. Ушул наристебиз эркек болот, айтып коёюн, уул болсун деп аялымдын мээсин ар бир саатта чарчата турган болдум. Ошентип жубайымдын ай күнү жетип толгоосу башталды. Ооруканага жеткирдим. 3 сааттан кийин врачтар мага сүйүнчү, кыздуу болдуңуз деди. Унчукпастан үйгө кетип калдым. Аялымды үйгө чакырып келгенде да барбай койду. İçimdeki bayağıdan da jakındadım. Mağa araktan başka hiç nerse jakın sezilbedi. Bir günü üygö jinim menen mas bolup geldim. Ayalımdı karasam, korodo giyimderde juup jatkan eken. Üydö hiç nerseden beygapar uktap jatkan kichinekey naristeni. Koluma aldım dagı ayalıma körgözböy çoң жолду көздөй жөнөдүм. Өз канымдан жаралган ымыркайды машиналар өтө турган жолдун ортосуна таштап салдым да өзүм үйгө келип эч нерсе болбогондой жатып алдым. Аялым үйгө кирип эле кыйкырып ыйлап көчөнү көздөй жөнөдү. Жолдун так ортосунда жаткан кызыбызды көрүп эс учун жоготуп кулап түшүптүр. Аны кийин уктум. Ошол учурда кошуна бала жол жээктеп келе жатып менин кызымды жолдо жатканын көрүп бетин ачып караса менин кызым экенин тааныптыр. Кудайдын буйругусуз кумурсканын буту сынбайт демекчи. Кызымдын өмүрү бар экен, жашап кетти. Катуу коркуп калганбы, аялым ошол күндөн тарта оорулуу болуп калды. Турмуштун азабы ошондо башталды. Айрым учурда аялым өзүн жоготуп койчу болду. Кээде өзүн билбей туш келди ургулап чиндеп кетсе, кээде өзүнүн өзү буулугуп ыйлап калат. Анын жакшы болуп кетишине көзүм жетпеген соң 3 кызымды интернатка бердим. Аларды кароого чамам жок эле. Эх жашоо, мен деги эмнелерди кылып койдум деп өзүм жалгыз олтуруп алып ыйлачу болдум. Аялымдын убалына калдым. Кыздарым каникул болуп үйгө келгенде энесин көрүп алышып ыйлап сыздашат. Ошунун баарына мен күнөөлүмүн. Кыздарымды энесинен тирүүлөй ажыраттым. Аялымдын бактысын мен талкаладым. Мени деги ким болдум? Таш бормун деп азыр ар бир секунд сайын өзүмдү өзүм жемелеп жинди болуп кетчүдөймүн. Кеңеш бериңиздер. Канткенде күнөөмдөн аралам. Абдыке Асманович, Булак, Гезит.